Клип көрүп, ыр угуп чардап калдык. Куран, хадис окусак, чарчап калдык. Аллахка жаксам деп умтулбастан, акчаны тапсам деп жашап калдык. Базарга жүгүрүп шашып калдык. Бир күн бою алып же сатып калдык. А бирок мечитке бара албай, амалсыз үйүбүздө жатып калдык. Дин десе, талаалап качып калдык. Дүйнө десе, тоону да ашып калдык. Куран окуп, күйүттөн арылбастан, кайгыбызды арак менен басып калдык. Инсандык максатты унутуп калдык. Илим эмес, интернетти чукуп калдык. Колдон келген эмгекти кыла бербей, куру бекер кыял менен учуп калдык. Жакшыларды жала жаап, жайлап калдык. Жамандарды дос тутуп, жандап калдык.